Жогору жактан ишарат болбосо, чүчкүрө да албаган Жогорку Кеңеш ушундай идея менен чыгышынын өзүнүн артында ошол башка кишилер турат. Дагы бир жолу баса белгилейм, себеп ал жактан ишарат болбосо, Жогорку Кеңеш бүгүн өз алдынча чүчкүрө да албайт. Экинчиден, эмне үчүн ушул өзгөртүү керек деген жүйөсү мага түшүнүксүз. Кечээ 2 күндөн бери ушундай бир ар кандай маалыматтарды мага жиберишип, ар кандай бир пикир алышуулар болуп атат. Сөзсүз түрдө бирдеме тоскоолдук кылат да, бир колдон келбеген иш болуп калса, бирдеме шылтоо табыш керек. Муну ырымчылдык деп коем, анан тайыздык деп коем, анан кечээки тарыхка таптакыр сый урматтын жоктугу деп ойлойм. Кечээки ата бабаларыңа, кечээки басып өткөн жолуңа таптакыр кайдыгер аларды чийип салып, аалам мен келгенден башталды деген бир жаңы баракты ачууга болгон аракет катарында баалашыбыз керек. Кимдин кандай тиешеси бар? Же мына желекти өзгөртүштү, бирдеме өзгөрдүбү? Желектин кандай тиешеси бар эле? Анда күнөө жок да, желекте күнөө жок да. Бул ким? Ошол 92-жылы Жогорку Кеңештин 12-чакырылышы 350 депутат менен кабыл алынган гимн. Бул текст, бул сөз, бул ураан. Эми дагы 1,5 айдан кийин 32 жыл болот экен. А сиз билесизби, Япониянын гимнине канча жыл болду? 1000 жыл болду. Грециянын гимнине билесизби, канча жыл болду? 200 жылдан ашты. Франциянын гимнине 230 жыл болуп атат. Американын гимнин карап көрүңүз. Мына ошол, мисалы, Япония 1000 жылдын ичинде эмне деген тарыхты баштан кечирди? Императорлорду баштан кечирди, жарандык согуштарды баштан кечирди, ядролук атомдук бомбанын жардыруусун баштан кечиришти. Ушул гимндин алдында болду эле, муну жоготушубуз керек деп ырымчылдыкка барган жок да. Желеги деле ошол бойдон турат. Испанияда сөзү жок гимндин, ага да бир 200-300 жыл болуп атат. А эмне, сөз жазып коюуга акылы жеткен бир акын жокпу Испанияда? Жок, бул салт, бул тарых, сөзү жок. Ушул кезге чейин Испаниянын гимнинин сөзү жок. Франциянын гимнин караңызчы, кандай керемет, дүнүйө тааныйт. А сиз билесизби, кайдан пайда болгон ал гимн? Бул Марсель шаарынан келаткан бир аскер ротанын же бригаданын, батальондун ушул жолдо баратканда ырдай турган ыры. Ошон үчүн Марсельеза деп аталат, марсельдик ыр. Аны менен корольго да каршы күрөш болду, республиканы орнотушту, кайра төңкөрүштү, башка болду. Бирок ага эч ким тийген жок, себеп бул салт, бул тарых. Анан мына отурган үйдү өзгөртөм, желегимди өзгөртөм, анан гимнди өзгөртөм деген бул баягы ырымчылдык. Анан экинчиден, бир элдин көңүлүн башка жака буруу, эптеп бир нерсе менен алаксытуу. Караңызчы, мына Америкадагы Ак үйдүн курулганына канча жыл болду, билесизби? Дүйнөдөгү кубаттуулук жагынан, экономика жагынан биринчи турган өлкө. Эмне, аларда каражат жокпу? Бир жакшынакай кылып зыңкыйган, дүйнөнү башкарып аткан мамлекет ошол 200-250 жыл башта курулган. Биз болгонбуз, кыргыз депутаттары, Ак үйдүн ичинде, Вашингтондо. Биздин мына эски аянттагы имарат ага караганда дворец көрүнөт. Кеп анын чоңдугунда же башкасында эмес, кеп ичинде ким отурат, кандай чечимдерди кабыл алып атат, тарых. Мына ошон үчүн ал турат. Же Лондондун Даун Стрит 10 имаратын караңыз, кандай имарат, жүздөгөн жылдар бою ондогон. Черчилль отурду, Чемберлен отурду, кимдер гана отурбады. Же аларда каражат жокпу мындай бир заңкайган заманбап бир имарат куруп коюшка? Жок, алар ата бабаларынын тарыхына, басып өткөн жолуна таазим кылып. Баш ийгендик. Мына ушундай деп баалашыбыз керек. Бул кимди дагы мыкты мыкты залкар залкар азыркы эл артисттери, азыркы эл жазуучулары эмес, ошол кездеги такшалган, союзга башы көрүнгөн Давлесовго окшогон, Молдобасановго окшогон керемет керемет композиторлордун иликтөөсүнөн, ошолордун бир мындай бир элегинен өткөн керемет жазуучулар, тарыхый романдардын ээлери Төлөгөн Касымбековго окшогон, Асанбек Становго окшогон, Камбаралы Бобуловго окшогон кыргыздын адабий залкарларынын элегинен өткөн текст менен кабыл алынган гимн. Ал бирөөгө жагабы, жакпайбы, ал экинчи маселе. Бирок биз өзүбүздүн каада салттарыбызды бекем кармабай, камгак сыяктуу болуп, шамал кайдан урса, ошол жака томолонуп жүрүп отуруп, бүгүн тамырсыз калып атабыз да. Мен жанагы айткандай, кайсы бийлик келсе, кыргыз элинин тарыхы менден башталды дегендей бир аракеттер болгон. Бул өтө тайыз, өтө ойлонулбаган көз караш катары баалайм.